Машина мына жерге киргенде жаркырайт деп эле айтам го. Мен машинанын турушун карагыла. Мына карасаңар, ошол кичине нерсе машинаны кыйла ачык коет да. Мына солярисинин турушун карагыла. Солярис ачылып, солярис айдагандар келип, мынтип жасап кетпесеңер болбойт да. Мына карагыла, ушу пленка эле машинаны кыйла ачат. Бирокчу мына карагыла, келсеңер, балдар, моундай кылып туруп, өзүңөр каалаган размерди, мисалы, меники 10 сантиметр, мынаныкы билбейм, мындай кылсаңар болот. Бул акебиз чаптап кеткен экен кечээ, ГАИге барып алыптыр. Ошол бойдончу айтчы болбой чаптаган экен, азыр кайра үстүнөн жасап атат. Эртең ГАИге барып, анан чечип салам дейт. Ким ушундай пленка кылдырам десе, мына үкөлөрүм кызматта, балдардын колу гүл. Колун көрсөткүн, укам, колу гүл, көрдүңөрбү? Кимге ушундай оклейка, расклейка кызмат керек болсо, полосаны ушундай кылам десеңер, келе бересиңер. Южнопортовойдогу оклейка ушул жерге келип калган. Мондо броньдор бар. Машинаны полный кузов бронь кылам десеңер, эгер машинаны жаңы салондон алган болсоңор, ошол броньдон кылып койсоңор, негизи сакталат. Сыртычы мынабу негизи ачык коет кыйла эле полосачы, эркекчи. Мына солярис дагы сонун жарашып калды эле. Эми бул эртең ГАИден өтөт дагы, крышаны дагы ак кылат азыр, анан кайра келип неме кылат, сирип салат, өзү деле сирип салса болот. Крыша черный, крыша бренд сренд, майда чүйдө госполоса, полный оклейка, расклейка, желтый, белый, серый, баардыгы бар. Адресин экранга жазып коем, звонок кылып келе бересиңер. Негизи бул жер живой очередь, келсеңер, шлагбаумдон балдар ачып коет. Мына жерде, бул жакта кузовный дагы бар. А, шеф, салам алейкум. Кузовный дагы бар. Эми кузовныйга пока машина бар экен. Кузовныйда иште керек болсо дагы, бир звонок кылсаңар, бош болгон болсо, кылып берет. А так ошо оклейка, расклейка, тонировка, ушундай кызматтар, келе бересиңер. До свидания. До свидания, до свидания. Достор, салам алейкум. 41 минутада келдим, нормальный кайф менен заказ берип койдук. Биринчи заказ. Элдер: «Кой, обед болуп калды, обед кылайын, үйгө барып эс алайын, кечирээк чыгам», — деген убакта мен эми чыгам да ишке. 12де ишке чыкканмын. 42 минутада 1955ке. Менде домой жанык эле да. О, неме жанып атат да, кана Внуково, кана Внуково, канасын? Внуководо кеф жанып атат. Домойду өчүрөйүн дагы, Внуково жака көздөйлү. Эмне деп эдиңер? Секен жерге мындай безди басайын. 16 минутта. Бирок Внуковонун бир жери жаман да: кеф жанып турат, барсаң, өчүп калат, барсаң эмес, очередь күтүп, мына заказ берет дегенде өчүп калат да. Бүгүн 20-август болуп калды, күнгө четверг экен. 12де иш баштадым. Бүгүн иш кандай болот экенин көрөбүз. Тариф комфорт, кайсы тарифте иштейсиң, плюс уладыңбы дейт. Жок, Камри менен, 21-жылкы Камри менен комфортто, плюс жок иштейбиз. Аэропортко барайынчы, эмне болот экен, ошо кызык болуп атат мага дагы. Өт, жигер, тез тез. Обо, сен дагы өт эми, тез тез, аман. И тез тез өтсөй, 10-жу болот эми. Майли, эми пешеходдо кетирет. Внуково жага бербейт, бир рисковать этейинчи, кипкиди жандырып туруп барып көрөйүнчү, убактым кетирип. Кеттик анда. Внукового жеткен жокмун аэропорткочу. Эми проводник алайын деп, линия коюп алып кетип атсам, мына жактан берип калды, шариге заказ берди. Бир нерсе менен 1:17би, 1:15, ошондой да, бир бири да. Кыскасы, СНТ дейт. Внукового жетпей, оң тарапка кирип кеттим, закрытый район. Канча чыгат болду экен бул? Эми канча көрсөтүп атат? Шарике 57 километр, 1 саат 14 минутта дейт. Жакшы, МКАДка чыгып туруп, вың деген бойдон кетебиз, вызылдаган бойдон. То что надо болду да, то что надо. Мына жер экен го бул. Эшиги каягында эми? 94/1. Эшигиң бияктабы, жигит деп. Ушундай жерде жашасаң, мынанда турат да, мынанда турат да бир чемоданы менен эжекем. О, Камри го, Камри, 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 Камри. Шереметьево эжим да? Да. Кечээ тиккен дарагым мөмө берет дедиңби? Жерге көмгөн данегим өнө берет дедиңби? Мына ушинтип базарым өтө берет дедиңби? Айтканымдын баарын эп көрүп, бул бечара жүрөк берет дедиңби? Жүрө берет дедиңби? Үй бүлөсүн ал кечип тентип кетти дейсиңби? Мени чанып, башканы ээрчип кетти дейсиңби? Күйүүтүнө чыдабай ичип кетти дейсиңби? Эми мага баары бир, жоктугума шүгүр дейсиңби? Кеч түшүнүп аттиң дейсиңби? Пожалуйста. Спасибо. Шарикке келдик да, өтө сонун болбодубу? Өтө сонун болду да. Так, канчага келдик? 1 саат 14 минутада 2521ге. Азыркы тартканым көрүндүбү, көрмөдү, билбейм. Кыскасы, центрге заказ алып койдум, Курский вокзалга. Платный жол менен экен. Канча? 52 минута. Нормально, жакшы. Парковкага киргизбей берип калды. Эмнеге дегенде, Лукойл заправка очередь турат, эки полоса тең турат. Ошого ошол жака кирбей заказ берип калса экен десем, биринчи берди 1:22 менен Химкиге. Ичине кирип, анан Давыдковскийге таштайт экенсиң. Алган жокмун. Мону 1:26 менен берди. Айдабайсыңбы? Опа, айда артка. Жакшы болду парковкага киргизбей эле берип койгону. Канчага барат экенбиз эми? Могул жака айдабайынбы дейм да, мен дагы мунун артынан келип алам да. Сен ачасыңбы эми? Ачат экенсиң, красавчик. Жакшы, Белес паркинде иштеп атабыз. Белеске кошулуп иштесеңер, ушундай заказдарды берет да деп мактай берейинби? Мурунку заказда да ушул жерге келгенде Белести айткан элем, э. Азыр мына бир роликте да ушул жерге келгенде Белести айтып атпаймынбы? Достор, эгерде жакшы парк издеген болсоңор, акчадан проблема чечкенде проблема болбосун десеңер, Белес паркка кошулуп иштесеңер болот, парковый самозанятый болуп. Парктын проценти 1%. Таксиге тиешелүү документтер жардам берет, ачып берет, жасап берет дегендей. Офис бар, диспетчер бар, WhatsApp'тан жазсаңар, кошуп коет. Яндекс офисине барып, парковый самозанятый болуп иштей бересиңер. Парктын проценти 1%, электронный путевой лист берет. Электронный путевой лист берсе, 2% болот, албасаңар 1% болот дегендей. Белеске кошулуп, биз менен иштеп, мындай заказдарды алып иштегиле десеңер. Комфорт плюста жүргөндө Шарикке көп келчү элем, күнүнө бир жолу келчү элем. Могу комфортко түшүп калгандан бери кээде эле келип калтам да. Комфортто кыйрат деле Шарикке заказ болбойт, а плюста болот сөз. И жетим мен алып койдум мына мактап атсам. Ёпрсыты. 1:11 менен берип атат эми. Ё-моё, албайм да муну, мындан карасаңар өтө эле центрге экен, албайм э. Вай, баягы заказ жакшы болчу да, платка менен. Бул аз коэффициент менен берип койду. Малая Димитровка дейт. 1:20 менен. Жок дегенде ушуну алайын, а. 1:20 менен. Буга канча минутта барат экен? 1:20 менен 50 мүнөт жүрөм, бирок 47 минут экен. 36 километр. По-любому баягы заказ кымбат болчу. Эмнеге отмена кылып салды? Кетип атам го, эй. Неме кылды окшойт? Экинчи телефон менен карады да, коэффициент азайып кетти атат. Баягы менен терсе, мисалы, 2,5 миң көрсөттүбү? Мен кеттим да. Кайра башка телефон менен же ошол телефон менен башка заказ берейин деп караса, 2000 деп көрсөттү. О, 500 сом арзан, нормально. Давай мынаны отмена кылып, муну заказ берейин деди да тирик. Чынбы? Умный тириктер. Кеттик анда. Насип эмес да, значит, насип эмес. Насип кылганда алабыз. Мисалы, ол насип эмес болсочу, алып алсаң дагы, жолдо кетип атып баллонуң жарылып, бир бәле болгон, жеткизбей каласың, башка бирөө алып кетет да. Чынбы? Аэропорттон келдим 48 минутада 1945ке. Канча комиссия алат экенин көрсөтөйүнбү? 1945. Мисалы, жанагы заказдан гибкий да, гибкийди өчүрөйүн биринчи. Мунун баардыгы калбайт да. Мисалы, жана 2,5га таштадымбы? Жок, ал калбайт. Мисалга, мына СНТдан алганмын, Шереметьевого бардым. 2500дүк заказдан 1754 калыптыр мага. Элестеткиле, 1754. Эми мен отмена кылып туруп, моуну алганмын. Шереметьеводон буга 1900 заказдан 1945тен 1953, ошондо 600 рубль алып коюптур. Как аны эс көрсөтүп коелу дегендей, центрдемин. Жаман эмес, нормально көтөрүп кой да. Внуково жака бир бардым, ал жактан Шарикке бардым, Шариктен бул жака келдим. Общий заказ үч заказдыкы, төрт заказ экен. А биринчи заказ бар эле да, короткий. 4964, 5000. Нормально, нормально, жаман эмес. Берекесин берсин дейбиз. Пожалуйста. Карта же? Да, карта остается. Всего доброго. До свидания. Спасибо большое. Кайра эле Шарикке келип калдым дей. Түшүп барып, короткий бир заказ кылдым. Лубянкадан алдым. Без коэффициент берген, кеф жанып турса. Барсам, Шарик дейт го, ё-моё. Не дегени бул эми? 58 минутада 1532ге арзан берип койду да, бирок. Бир саатка 1500 арзан де. Экономдун айырмасы жок деп айтам го комфорттун. Жаман пробка болуп атат го аэропорт жак бүгүн, эмне эле болуп атат? Эми заправкада бензин түгөнүп эле калса экен, жаман пробка болуп атат. Шаарга келесиң, азыр айланып баргыча убакыт нормально кетип калат. Жигер жолдун ортосуна токтоп койду. Парковкага киргизбей заказ берип салса экен кайра. Тын элекмин, 12де чыктым, ровно 5 болду. Токтой элекмин. Анан, достор, трудовойдогулар проводник берип атпайбы биринчи парковкага. Албай турайынчы. Без звук. Блютуз өчүрүп коеюнчу, блютуз өчүп койгонго звук жок, гың гың деп эле заказ түшүп атат. Пришли чаевые дейт, 120 рублей. Мына болуп 120 рубль чай берип коюптур. Кимге лимити бүтүп калган болсо, трудовой договор керек болгон болсо, номерге жазсаңар болот. Сыймык Жигар трудовой договор жасап берет. Партон процент 3%, күнүнө 300 рубльдан алат. Аккаунт жабылып калса, тариф жабылып калса, ачканы жардам берет. 3%, 300 рубль эл катары акчадан проблема болбойт, любое время чечип аласыңар. Регистрация узартканды жарайт, трудовой договор как обычно, как положено, ушундай болобу, налог төлөнөт дегендей. Ошол трудовой договор боюнча Жигер Болоттун алдым деп смело жаза бергиле. Чалсаңар албаса, жазгыла. Кеф кичине бар, бир менен бере турган кеф бар. Ошентсе дагы айдай береличи. Парковкага кирейин эми. Комфортто аэропортко заказ анча түшпөйт дейбиз. Эми мына малдын бурулганын карасаңар, менин полосамдан биягына бурулуп атат, экинчи полосадан меникине өтүп кетти. Кайра эле проводник берип атпайбы. Кирет окшойм, заказ бербейт окшойт бул. Алтыным деп жан ээрчишип, жаным деп от чачыштык, махабаттан жалынды. Биздин сүйүү жалган болсо эгерде, Кудайдын да бар экени жалган Анда жалган гүлдүн гүлдөп ачканы, анда баткан аппак таңдын атканы, бизди көргөн түн да жалган, гүл жалган, асман эмес анда көк. Асманы асман эмес анда, көктүн асманы. Шереметьеводон келдим да, 1655кечи. Магачы могу кефтин цвети жакпай атат да, бир башкача кылып койду а могуну. Мынаны карасаңар, мурунку цветке көнүп калган элек, азыр че-то мынау жакпай атат магачы. Карасаңар, бир башкача жанып атат да. Бу дагы көнүп кетсек керек. Эми 6:26 өттү, эми дем алайлычы. В общем, дем албадым. Жети заказ, 7584 дейт. Жети заказ, жети заказ кылганча мен дем алган жокмун. Шлагбаумдун ичиндебиз. 1,5 саат дем алайлычы, анан кийин чыгайлычы. Чын түтүнө берип эмне кылабыз? Кайга барабыз түтүнүп дегендей. Чынбы, коэффициенттин цвети жакпай атат да. Бирок магачы эмне болсо дагы, силерге да жакпай атабы? Мурункусу жакшы эле. Саат 10:21 өттү, 22:21 дейт. Мен мынча бензиним калды. Бензин азайган, уже ойлоно баштап атам мындай да: каерден куям, кантип куям деп. Баардык заправка пробка. Бир азыраагы чыгып калса десең, азыраагы дагы чыкпай атат да. Кыйын эле болуп атат го бул заправка. Бир 2 саат иштесек же бир саатпы, секин кайтабыз. Чыкканыма 10 саат болуп калды, ушунда 12 саат иштейбиз да. Канчада чыксак, ошончого чейин иштеш керек. Эми бензин азайып кетсе, кетип калабыз дегендей. Заказдын эң эле күчтүүсү болду дейм да бүгүнчү. Мына, почти 13 минутада 1853кө, үч коэффициент менен берген. Эми үч канча менен дагы. Белорусский вокзал, центр өрттөнүп атат го, чиркин, жанып атат го, жанып атат. Үйгө кетемин деп атканда жакшы заказ берип атат го. Бул эмне кылып атат? 12 минутада 1383 дейт го. Ушинтет да кайф жаныпчы. Ошо кетем дегенде саат канча болду? 11де кайф жанып атат. Эмне кылган эми бул? Кетемби же мен иштейинби? Ишке желаниянын пайда кылып атат, бирок бензиним өчүп калат да. Анан кийин элечи 100 канчага калды бензин? 173 калыптыр. Шарикке келгенибиз 1:52 менен берип атат го. Бул жакшыраак заказ береми мындай, хотя бы берагырака. Ё-моё, линиядан чыгып кетти го бул. 12:18 өттү. Бир жакшы заказ алып кетейин десең, бу дагы бербей атпайбы. Эй, береме? Атаң кеп жансын деп ошого карап кирдим эле да. Мен 1:52 менен ала бербепмин. Проспект Мира болчу, ошондон үйгө кетип калат экен элем. Бекер кылыпмын, бекер кылдым. Азыр очередьтен чыгара берип, пустой кетпесем болду. Эми мынаны албасак болбойт. Эми видныйга таштап туруп, 1:22 менен болду. 55 минутта 76 километр дейт го. Үйгө жакын эле болуп калат да могу жерге. А нормально экен да. Мындан мындай үйгө келгенде нормально, нормально, нормально. Отмена кылбай жетим, 5 минутада барам. Нормально, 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 все нормально, кайф, нормально. Жамгыр жаап атат. Бензин канча калды? 130 километр бензин калды. Мынаны таштагандан кийин салам алейкум болот экен да. Заправкага келдим. Саат 1:31 өттү, 1:31 өттү. Шариктен канчага келдим? 3445ке келипмин. Вообще бүгүн иштегенде айтып коеюнчу, 12ге чейин 15 600, 12ден кийин 2410, ошондо 18 000 иштеп коетмун. 12де чыккан болсом, азыр 11би, 13 саат ашыгыраак. Бүгүн иш жакшы болуп кетти. Иштин аяктары жакшы болуп кетти да. Жакшы кайф менен, анан нормально, нормально кайф менен заказ алып таштапчы. Азыр могу заправка 2ге чейин эле иштейт эле да. Бүгүн кандай болот, жетишемби, жетишпеймби, билбейм. Жетишип калсам жакшы, бирок очередь жакшы эле жылып атат. Келип токтоп. Токтодум, менин аркамда уже бир жети сегиз машина бар. Мына жерден Ашан тушу да могул. Светофордон бурулсам, уже заправкага кирем. Алдымда бир 30дай машина болсо керек вообще. Иш ушундай, 18 000, бир 8000 расход кеткен болсо, 10 000 таза калыптыр да, бирок 13 саат иштеп койдум эле. Почти тынган жокмун, баягы бир жарым сааттай дем албасам, а так ошол. Заправка канча мүнөттө заправка кылам, кыламбы, кылбаймбы, көрөбүз эми. Айтып коем азыр, а? Канчада өчүрдүм жетет. 1:32 өттү. 2ге чейин берет эле да, мен 2 күндөн бери ушул жерден кылам, 3 күндөн бери. 2де уже жабып коюп атат да. Кечип калсам деген ой, максат, тилек. 1:49 өттү, 19 минутада, мына 20 минутада келдим. Очередим жетти буюрса. Азыр могулордун бирөөсү 2 часов дейт. 10 мүнөт убактым бар экен да, 2ден кийин только дизель куят экен, топливный карта менен куят экен. Булардын эптеп бирөөсү куюп кетсе, мен жетишип калайын. Пешене экен бул жагычы, пешене жетишем кудай буюрса. Жакшы да, 20 мүнөттө келип калганым эми мына жерге. 1:54 өттү. Заправка кылып жетиштим буюрса. Бул жагы сонун болду, мощный болду бирокчу. 50 литр дедим, 50 литр 49,5 куюлганда дып этип токтоду. Жарым литр эптеп батырып койдум. Мынандай, билбейм, мен кечээ деле, мурдагы күнү деле, каждый 2 күндө куюп атам да. Кечээ эмес, мурдагы күнү куйгам, ошондо дагы бир жарым саатта куюп чыгып кеткем. Азыр дагы мына 25 мүнөттө кудай буюрса куюп чыгып кеттим. 2 километрлеп көчөлөрдө эмнеге турушат? Эми ал жактар ошондой, а. Кыскасы, куйдум э. Бензин куйсак сүйүнүп калдык го, чиркин. Ошол видео аяктамас кылгыла.